Мамлекет башчысы Садыр Жапаров Баткен районундагы Капчыгай, Достук айылдарындагы үйлөргө кирип жашоочулар менен баарлашып чыкты. Ыңгайлуу жашоо үчүн бардык заманбап шарттары каралган турак жайлар, былтыр эле кыйрап жараксыз сабалга келген тамдардын ордуна учурда заңгыраган сапаттуу заманбап үйлөр курулган. Жылуу. Жылуу, рахмат. Жылуу, Аллах разы болсун. Суусу барбы ичинде? Суусу бар, бар жок бар. Андан соң мамлекет башчысы Аксай айылындагы жаңы мектептин ачылыш аземине катышып жатып, Кыргызстан Баткенден башталат. Баткен өнүксө өлкөбүз өнүгөт деген ураан астында мамлекет жалпы Баткен аймагын өнүктүрүүнү артыкчылыктуу багыты катары кабыл алганын белгиледи. Бул жаатта иштерди жасоо пландалган. Мунун баары, урматтуу баткендиктер, сиздердин мамлекетке болгон ишенимиңиздер, колдооңуздардын арты менен ишке ашып жатат десек жаңылышпайбыз. Элдин бийликке ишеними артып, бийлик элине кам көрүшүнүн өзү эле өнүгүүгө болгон ынтымактуу кадам экен. Ата мекен чегинде чеп болгон Баткендин баатыр элине терең ыраазычылык билдиремин. Ошол мезгилдеги оор кырдаалдагы сиздердин мекенчилдигиңиздер, темирдей бекем эркиңер, кайрат күчүңөр жалпы Кыргызстандын атуулдук сезимин ойготконун, биримдигин чыңдаганын, башын кошкондугун аса белгилеп кетейин. Жамандыкты амандык жеңет деген экен ата бабаларыбыз. Бүгүнкү күндө Лейлек жана Баткен районунун чек арадагы айылдарын калыбына келтирилип, кадимки жай турмуш өкүм сүрүүдө. Баткен облусун өнүктүрүүгө өлкө бюджетинен жылына 500 миллион сом бөлүнүүдө. Аймакта 92 айыл өзгөчө макам алып, жөлөк пул жана пенсияга кошумча 2000 сомго чейин чегерилген. Чыгыра окуяларында жабыркаган жарандардын үйлөрүн куруу менен бардык өрттөлгөн жана капиталдык ремонтко муктаж турак жай ээлерине 200 000 сомдон төлөнүп берилди. Оңдоп түзөөгө муктаж 124 үй ээсине 100 000 сомго чейин компенсациялар төлөндү. Окуяда унаасы же мал жандыктары жоголуп же өрттөлүп материалдык зыян тарткан жалпы 678 жаранга 135 миллион 554 000 сом акчалай компенсация төлөнүп берилди. Жабыркаган 210 жеке ишкерге 300 000 сомдон материалдык жардам көрсөтүлүп, жалпы 63 миллион сом бөлүнсө, 208 ишкерге 197 миллион 500 миң сом акча каражаты жеңилдетилген насия катары которулду. Чынында эки өлкө менен чектешкен Баткен облусу өзгөчө стратегиялык аймак, ошондуктан калктын туруктуу жашап калуусуна ыңгайлуу шарттар түзүлүүдө. Аймактагы коопсуздук өлкө үчүн өзгөчө маанилүү экенин жакшы билебиз. Биз бул багытта өзүңүздөргө маалым болгондой чек ара маселесин дипломатиялык жол менен чечүүгө аракет кылып келебиз. Чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча өкмөттөр аралык комиссия дагы тынымсыз иштеп жатат. Кудай буюрса, чек арабыз чечилип, Орто Азия чөлкөмүндө стабилдүүлүк орногон күн да келет. Мен ойлоп жатам, жазга чейин барып бүтөбүз го деп. Республикалык бюджеттин эсебинен Баткен облусунда 50 чакырымга жакын жол асфальтталып, 40 километрдей жол салынды. Жол куруу жана тейлөө үчүн 20 дана атайын техника берилди. Быйыл аймакта социалдык маанидеги объектилердин курулушу боюнча титулдук тизмедеги 46 объектиге 427 миллион сом каралган. Анын ичинде 32 мектеп, 2 саламаттыкты сактоо мекемеси, 2 маданият мекемеси жана 6 таза суу менен камсыздоо объектилери бар. Ошондой эле аймакта суу чарба тармагын өнүктүрүү жаатында 8 долбоор каралып, анын тең жарымы учурда ишке ашырылууда. Өлкө бюджетинен аймактын ирригация тармагына 1,5 миллиард сомдой каражат жумшалган. Дүйнөлүк банк менен жетишилген макулдашууларга ылайык Баткен облусуна 50 миллион доллар каржылоо каралган. Мамлекет жетекчиси Баткендин ар тараптуу өнүгүүсүнө багытталган. Мамлекеттик колдоолор мындан ары да улааны баса белгиледи. Акмарал Сабатаарисен, Турабыкеев, Алатоо 24.